Карасу базарындағы ажатканадағы кырсык 2012 жылы 3 ноябрда болгон. Анда 40 орундуу туалет эскилиге жеткендиктен урап түшүп 4 адам чөгүп кеткен. Куткаруучулар каза болгондордун сөөгүн 1 сутка дегенде гана урандылардын арасынан таап чыгышкан. Мындан тышкары 16 адам ар кандай деңгээлдеги жаракаттарды алган. Окуянын болгонуна 3 жылдан ашып калса да ушул күнгө чейин күнөөкөрлөр тиешелүү жазаларын ала элек. Бул каза тапкандардын жакындарын катуу нааразы кылып келет. Даже келип ошол туалет иштеткен адамдар мусурманчылык парзын аткарып бир көңүлдү айтып койгон жок да эч ким. Шаардык сотко жөнөтөт, ал жактан областной сотко жөнөтөт. Эртең келгиле, бүрсүгүн келгиле ошону мен чогузуп мына уже 4-жылга кетип баратат да. Адистердин айтымында бул кырсыктын алдын алууга мүмкүн болчу. Себеби Карасуу райондук архитектурасы 2008 жылы эле бул жаткана авариялык абалда экенин, мындан улам аны жабуу керектигин эскерткен. Бирок ошол эле жылы Карасуу райондук соттун судьясы Жусупов архитектуранын берген эскертмесин жокко чыгарып, ансыз да кулайын деп турган ажаткананы пайдаланууга уруксат берип койгон. Көп өтпөй ажаткана урап калган. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, анда ажаткананын кожоюну, уруксатты берген судья жана ажаткананын курулушун көзөмөлдөгөн комиссия мүчөлөрү шектүү деп табылган. Кылмышка ажаткананын кожоюну күнөөлүү деп табылганы менен көп өтпөй ал каза болуп калып, сот иши кыскарган. Анткени менен мыйзамга ылайык анын мураскорлору жабырлануучуларга компенсация төлөп берүүгө тийиш болчу. Бирок сот иштери солгун жүрүп, алардан компенсация өндүрүү создуктурулуп келет. Ал эми ушул эле окуяда дагы бир күнөөлүү тарап катары мамлекеттик техникалык көзөмөл кызматынын адистери Альжанов жана Атамовтор табылган. Алар имараттын абалын жеринен көрбөй туруп пайдаланууга уруксат беришкен. Бирок аларда жазаланбай калды. Мында кылмыш ишинин жаза мөөнөтү өтүп кетти деген жүйө келтирилип, алар камакка алынган эмес. Атүгүл моралдык чыгым төлөөдөн да бошотулуп кетишкен. Ал эми кулайын деп турган ажаткананы архитектура тарабынан жабылсын деген сунуштама берилгенине карабастан кайра иштетүүгө уруксатты берип койгон судья Жусуповду кесиптештери ушул күнгө чейин коргоп келишет дешет жабырлануучулар. Судьялар, конечно, судья болуп иштегенден кийин судья карга карганын көзүн чокпойт дегендей, мен ошол себептен буларды созуктуруп мунун дагы суроону ошого жеткизген атат менин оюмча. Суроун жеткизип туруп, буларды акталып, иштеке болбогондо 4 адам өлүп кете берет, өлгөн өлүп кете берет. Булар алиги суроо бүттү дегендей кылып ошого такап созуктуруп атат. Мен ошондой деп ойлотум өзүм, жеке оюм. Карасуу базарындагы ажаткана боюнча кылмыш ишинин соңуна чыкпай жатканына милиция жана прокуратура өкүлдөрүнүн да күнөөсү бар дейт жабырлануучулардын жактоочусу Абдымалик Ахматов. Себеби тартип сакчылары ушул күнгө чейин сот отурумуна айыпталуучулардын катышуусун камсыздабай келишет экен. Айтымдарында бул ишке прокуратура да кайдыгер мамиле кылууда. Баягы ишти салкын көз караш менен карагандар байкалып атат ачык эле. Себеби кылмыш иши боюнча шаардык сотко мен бир нече ирет бардым. Ишке соттолуусун жактоочусу келбей коет же өзү келбей коет. Сотко бир нече ирет мажбуриетинде алып келүү жөнүндө өтүнүч келтирдик. Келбей койгондо баш коргоо чарасын өзгөртүп камакка алуу жөнүндө өтүнүч келтирдик. Бул ушулардын баардыгы жанагындай мыйзам ченемде каралбай атат да ачык элечи. Ошол эле убакта Ош областынын басма сөз катчысы судья Жусуповко карата козголгон кылмыш иши жогорку соттун кароосуна жөнөтүлгөнүн билдирди. Ал эми компенсация өндүрүү боюнча кезектеги сот процесси 26 февралга белгилениптир. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.